Мага сүйүштү үйрөт, сага күйүштү үйрөтөм. Мага сүйгөндү үйрөт, сага күйгөндү үйрөтөм. Кээде кээ бир каттар келет, өзүмдүн энеме, өзүмдүн бир туугандарыма, өзүмдүн карындаштарыма сүйүүм жок, ташпоормун дейт. Жүрөгүм катып калган. Кээ бир адамдар болот, ошол чындап жүрөгү таш экендигин мойнуна алат. Чындап жүрөгү ташбоор экендигин мойнуна алат. Ошол мээримсиздик, өзүнө болгон мээримсиздик өзүн кыйнап жаткандыгын мойнуна алат. Мага сүйгөндү үйрөт, сага күйгөндү үйрөтөм. Урматтуу мусулман бир туугандарым, ушул сыяктуу өзүнө дагы башкага дагы мээрими жок ташбоор жигиттин окуясы. Бул бир данычман, акылман адамдын алдына келет. Акылман диний адамдар, диний китептерди окуган, дин чөйрөсүндө жүргөн адамдар акылман, данышман, аксакалдар болушат. Жаш жигит келип, аксакал, урматтуум, сизге бир суроом бар. Суранычым бар, өтүнүчүм бар дегендей. Кантип мээримдүү болсом болот? Кантип адамдарга мээримдүү болсом болот? Кантип сүйгөндү үйрөнсөм болот? Жүрөгүмдүн таштан дагы каттуу сезимдери өзүмө дагы, өзгөлөргө дагы зыянын берип жатат. Эмне кылам? Мага сүйгөндү үйрөтүңүз дейт. Сага сүйгөндү үйрөтөмүн. Сага сүйүштү үйрөтөмүн. Бирок бир шартым бар. Эмне шарт? Каалаган шартыңызды аткарамын деди. Базарга барып, эми туулган бир кичинекей козу сатып аласың дейт. Козу чак, козу сатып аласың. Ал козуга өзгөчө мээрим менен бир ай карайсың дейт. Бир ай өзгөчө бир мээрим менен аны сыйпалайсың, сылайсың, жүндөрүнө тарайсың. Айтор бир өзгөчө бир мээрим менен бир ай аны карайсың дейт. Экинчи ай келген учурда ар түнүңдү бөлүп, кайсы бир учурда саат 12-де болобу, 1-де болобу, айтор кайсы бир учурларда ордуңдан туруп, ага бир өзгөчө тамактарды тартуу кыласың дейт. Адамдар дагы тамактарды ичинен пловтун, мантын өзгөчө көргөн сыяктуу, жаныбарлар дагы бир өзгөчө тамакты каалайт. Сен өзгөчө тамактарды жасап бересиң ага дейт. Өзгөчө тамактарды ар бир түн окумда туруп ордуңан жасап бересиң дейт. Ал эми 3-айда, 3-ай келген учурда аны бир өзгөчө ээн талааларга, жакшы бир природасы, абасы өзгөчө болгон тоолорго, зоолорго алып чыгасың дейт. 4-ай келген учурда ал менен бир ай чогуу бир коросунда болобу, ушул жерде чогуу жатасың дейт. Ал эми 5-ай келген учурда аны соёсуң, жарымын муктаждарга, жарымын өзүң үй бүлөң менен, семьяң менен жейсиң дейт, этин. Ошентип бул ушул шарттарды аткарсам сүйүүнү үйрөтөсүзбү, сүйгөн боломунбу? Ооба. 100% кепилдиги менен сүйүштү үйрөнөсүң. Ушул амалды аткаргын дейт. Бул барып бир козу сатып алат. Өтө ширин. Иттин баласы дагы, күчүктөр дагы жаштыгында өтө ширин болот эми туулган кезде. Жада калса эшектин баласы дагы эми төрөлгөн, туулган учурда өтө код электеп, жада калса жаш балдар анын шириндигин, күчүктүн канчалык кооз экендигин көрүп билип, аны кучактап, бооруна кысып, эркелеп, кой, иттин баласы бул, оорулар жугат, кенеси бар, башкасы бар десе дагы ага карабастан ата-энелерге каршы чыгып, кээде күчүктөрүн сактап калган учурлар болот. Ар бир нерсе балалыгында ширин болот. Бирок баланы балдай таттуулугун урдап, бале кылган дагы ал ата-эне болот.
Бул да козуну сатып алды. Козуну алып келди. Ошол данышман ата айткандай, биринчи айын, биринчи месясын өзгөчө карашты баштады. Жөнөн тарайт, сыйпалайт. Өзгөчө мээрим менен бир ай өттү. Экинчи ай келди. Экинчи айда аны ар бир түн окумда ордунан туруп, ага бир өзгөчө тамактарды жасашты баштады. Өзгөчө тамактарды жасап берди. Ал кээде зара кылып коет, кээде жаман иштерди кылып коет, укпайт, бирок ошого дагы сабыр кылды. Үчүнчү ай келди. Үчүнчү ай келген кезде ал менен чогуу бир ээн тааларга, тоолорго чыкты. Ал менен эркелеп ойноду. Аны кучактайт, көтөрөт, эки жака басат. Тоодогу ээн таладагы эң жумшак, эми чыккан майсалуу чөптөрдү жулуп берет баягы козуга. Ошентип аны эң жакшы карады. Ал кубалайт, бул аны кубалайт. Ошентип ойношуп, үчүнчү ай дагы өттү. Кезек 4-чү айга келди. 4-чү ай келген кезде анын коросуна барып, мындай буудайдын самандарын астына салып, астына ошол жерде короодо жатышты баштады. Козу менен. Ошентип 4-чү ай дагы кетти. Кезек 5-чи айга келди. 5-чи айга келген кезде эмне кылыш керек? Данышмандын айтканын кылыш керек. 5-чи ай келди. Аны союш керек эле. Союп жарымын алып, жарымын муктаждарга таратыш керек эле. Бирок мунун жүрөгү чыдаган жок. Кантип соём? Эмне кылам? Жакшы сойбоймун деди. Данышманга бул оюнда мени козу жеңип койду деп түшүндүрүп айтамын да балымды. Колумдан келбейт бул. Түшүндүрүп айтамын да балды дейм деп данышмандын алдыга келет. Данышмандын алдына келип, аксакал, шарттарыңызды аткардым. Бирөөсүнөн сырткары. Соя албаймын, союга күчүм, кудуретим жетпейт. Данышман союшун керек, сөзсүз түрдө союшун керек дейт. Жок, соя албайм, союшун керек. Сойбосоң, козу менин алдымда калат, деди аксакал. Макул, сизде калсын, бирок мен соя албаймын, деди. Бул жигит ошентип козуну таштап аксакалдын үйүнө, өзүнүн үйүнө кетет. Өзүнүн үйүндө барып, эмнегедир жүрөгүнүн жарымы, жан дүйнөсүнүн жарымы жок адамдай эки жака басышты баштайт. Кайсыл жака басса дагы, коро жака басса дагы, бул жака басса дагы, бир эс алууга, природа тоопоолорго чыкса дагы, уктаганда дагы, түнү бир учурда ойгонушка да үйрөнүп калган бул, түнү ойгонуп кетсе дагы ошо козу эсинен кетпей калат анын. Ошол козу анын бир нерсеси жок адам экендигин билдирип жатты. Эмне кылышын билбесен, чыдай албастан, мындай катуу ооруга чыдай албастан, данышмандын алдына кайтып келет. Арадан 2-3 күн өтпөй эле. Аксакалга келип, абалы-балын сурап, аксакал, мага козуну берсеңиз, козуну кайтарып бериңиз. Мен ансыз жашай албай жатам. Кайсыл жерге барбайын, кайсыл жерде эмне кылбайын, ал көзүмө көрүнүп, элестери эсимден кетпей жатат. Мага сураныч, козуну кайтарып бериңиз дейт. Аксакал жок дейт. Сага 5-чи шартты ушинтип кеңешкен элек, козуну союуга келишкен элек. Мен сойдум, жарымын кедейлерге бердим, жарымын өзүм жедим, козуң жок дейт. Деген кезде баягы мындай жоопту күткөн эмес, үшүнөн кетип, акыбалын өзүнөн кетип, үшүн жоготот, жерге жыгылат. Үшүнөн кетип, жыгылып, кайра суу келишет, башка кылышат, орнута жай көздөрүн ачат. Көздөрүн ачып жаткан учурда биринчи учурларда эле баягы козу көзүнө көрүнөт. Көздөрүн ачса баягы козусу.
козуну көрүп, кубанып, сүйүнүп, аны кучактап, эркелеп жаткан учурда аксакал бөлмөгө кирип келет. Бөлмөгө кирип келип, уулум көрдүңбү дейт. Мына чыныгы сүйүү дейт. Кайсыдыр бир учурларда, урматтуу мусулман бир тууганым, кайсыдыр бир жаман нерсенин жамандыктарына сабыр кылган учурда, ал канчалык зыян берсе дагы, анын келбети жаман болсо дагы, тышы кылдуу болсо дагы, билбейт, сен айтканыңды кылбайт, укпайт, кетип калат, акылы жок. Ошол нерселерге карабастан сен ага мээрим көрсөтүп, ага чындап жан дүйнөңдү берип жашаган учуруңда чыныгы сүйүү пайда болот. Мээрим алыш үчүн мээрим бериш керек. Мээрим көрүш үчүн, кызмат көрүш үчүн кызмат кылыш керек. Чыныгы сүйүү, урматтуу мусулман бир тууганым. Чыныгы сүйүү. Сүйгөндү мага үйрөт, күйгөндү сага үйрөтөм дегени, ал чындап канчалаган сүйүүлөрдөн өткөн, канчалаган күйүүлөрдөн өткөн. Бул жигит жан дүйнөсү менен чындап өзгөрдү, өнүктү. Чындап сүйүү эмне экендигин түшүндү. Бизди коомдо эң чоң тараган нерселерден бирөөсү, ар бир нерсени жоктугунда кадырын сезебиз, билебиз. Барлыгында ар дайым артынан шылдыңдайбыз, күлөбүз, жамандайбыз, башка дейбиз. Качан гана жоготкон учурубузда ушул болгондо мындай болот эле дейбиз. Өткөн бир туугандарыңыздан, жакын достордон болсун, айтор ким болбосун, ал досуңуздун ал акыбалын же турмуш тиричилигин сураган учурда, эгер рахматылык болуп өтүп кеткен болсо, ал өтө аябай жакшы адам болгон болчу дейсиз. Сүйүүңүз, мээримиңиз, жакшы көрүшүңүз өзгөчө болот ага, өткөн учурда, жок учурда. Ал эми тирүү кезде ар дайым шылдыңдап, жамандап жүргөн болосуз. Тирүү кезде ал кылган жакшылык, кылган иштерин билбей, өткөндөн кийин ал жакшылыктары келбей калган учурда, чындап сиз сүйгөн адамыңызды жоготконуңузду сезип билесиз. Мага сүйүштү үйрөт, сага күйүштү үйрөтөм дейт.